Аркаңдын көрү дүнүйө. Адашып минтип тургандан, ай көлүм, Манас болгондон калкыма кандай иш болмок? Коррупция дегенге кагыла тургандай шиш болмок. Түндүк түштүк дегендин түшүрө чакмак түндүгүн бөксө мээлерге жеткирмек. Бөлүнбөс кыргыз, эй, бирлигин эсине салмак элинин эзелки кыргыз, ой, кимдигин. Аксакал Бакай болгондой, камчысын кезеп бийикке моминтип айтмак, эй, өз сөзүн. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүп жатат кыргыз деп, бөлөк элге той кеп кетет. Хан Кошой бүгүн келгенде каңырыгың, эй, түтөмөк. Кара жемсө далайды коргонгоң айдап киргизип, кокосун кысып, эй, бүтөмөк. Кыргыл чалдын тукумун кылыч менен каңдамак, Абыке Көбөш балдарын ач бурадай, эй, чайнамак. Алмамбет азыр болгондо Кытайдын жолун торгомок, кылыйып күлгөн кытмырдан кыргызды да күндүнө коргомок. Ак балданын чубагы арстандыгын билгизмек, алтынын талап жаткандын айлына кууп, эй, киргизмек. Эрземетей болгондо тентибейт эле журтубуз, уланат болчу бузулбай улуудан калган, эй, уркубуз. Элемандын сырттаның эр төштүк азыр болгондо, жерди тешип кен каскан жетесиз далай жемкордун нар кескенин кайрамак, жер алдындан, э, жайламак. Чайкоочу мойнун күрмөтмөк, чал куйрук аң, эй, сүйрөтмөк. Эр табылды болгондо эл ичин чыкмак аралап, кыргыздын ичтен ириткен каны бузук кай бирөөн тамга басмак артына, көндүрмөк кыргыздой салтына. Буурулурун дурамак да, душманы да болсоң, эй, сурамак. Куктуга бөлбөй кыргызды да, кылымды кай кылып, эй, кынамак. Эр Курманбек бир келсе качкандарды таптырмак, абактыгаң, э, жаптырмак. Ак үйүнүн алдынан аттырмак, жеңе астырмак. Партияларды жыйнамак, арасынан алардын арам тамак бок курсак аңгилердин далайын алты бакса коргондон ары бериң аттатып, алаасындан айрып, э, кыйнамак. Жолбугандарды жоготмок, тил узун кээ бир айымды тикенекеңе бөлөтмөк. Түштүктү бөлөм дегендин түйрүп бир коймок, эй, бир жерин. Тел торузун теминип токтотмок эле Курманбек тексиздердин, эй, үргөнүн. Ормон хан бүгүн келгенде ордону бекем, эй, түптөмөк. Ой терметип түнгүзө бозуятын, эй, күчтөмөк. Ойт бермелерди карматып, омурткасын, эй, бүктөмөк. Үзөңгү куш каркыраң энчиси болмок кыргыздын, катылам десе кай бирөө а катыра жемек той бир мушту. Канжандай шабдан болгондо калыстык туусун, эй, сайышмак. Казакка кеткен жерлерди кадиксиз кайрып, эй, алышмак. Алымбек датка болгондо кокондук артын, эй, кыпчытмак. Анжыяндык, эй, туугандар, атам кыргыз, эй, деп чыкмак. Курманжан даткан энебиз кутманы болмок элинин, кулгутанга тепсетпей кулпусу болмок, эй, жеринин. Ач көздөрдүн айдамак алайлык эмес алдынан, Алымбек датка чыкса да, арам оокат жыйгандын артына да колун, э, байламак. Акыл күчүн, намысын ак калпак элге арнамак. Энеси болмок, эй, кыргыздын эртеңин туймак, эй, турмуштун. Калыгул атам болгондо айтканым келген экен деп, ой, көп кайгырып той ыйламак. Көсөлдөрдүн баарысын көл жээгинен жыйнамак, аргымагын теминен акылын айтмак, элине дегенин толук болтуртмак, алтының эмес, кум төрдүн да кумун да кайра той толтуртмак, адилдик үчүн күрөшмөк. Кыргызы минтип тургандан олтурбайт элеңи күнөстүп, акелер келсе чогулуп, а биз кул болбойт элеги курсакка, баш салбайт элеги кылтакка, тентибейт элеңи элибиз, тешилбейт элеңи жерибиз, бузулбайт элеңи элибиз, булганбайт элеңи көлүбүз, сарт болбойт элеги сатынган калк, болбойт элеги ачынган. Биримдик үчүн турмакпыз, биригип оокат кылмакпыз, эр жигит элин коргомок, энелер пейлине оңдомок, аталар чыкмак насилдүү, айтканы болмок таасирлүү, жакшылар журттуң баштамак, жазылбайт элеңи кашкабак, айланбайт элеги чөткө да, алданбайт элеги жөткө.